Мощный турат экен, а. Без панорама что-то не то. Мына карасаңар. Мына меники келип атат. Нормальный. Жаңы да? 1000 пробег. Меники мощная. Простой комплектация. Не кылабыз, жигиттер? Так. Машинага келебиз. Ключ мына. Өзү автоматически ачылат. А, бисмиллах. Блин, сиденье түшүрүп алып жатып жат. Ассалам алейкум, жигарес, жигарес. Салам алейкум. Бисмилла деп машинаны жүргүзөбүз, а? Сагынып калбадыңбы мени? Сиденье түшүрүп алыпмын. Сиденье көтөрөбүз. Эмне бул, сиденье түшүрүп алдым. Ассалам алейкум, туугандар. Салам алейкум, байке таксисттер. Таксиди жыртып, айырып таштап аткандар. Бүгүн кандай күн? Бүгүн суббота. Выходной, суббота, саат 6-дан 18 минут. 18:18, хорошее время, да? 18 18 сонун номер го. Саат 6:30да жумушка чыгабыз азыр. Комфорт плюс иштейбиз. Комфорт, комфорт плюс эки тарифте иштейбиз. Неге? Потому что комфорт плюсте иштеп калсаң, коэффициент жанып турганда комфорт, комфорт плюстан кымбат болуп калат экен. Ошого эки тарифте иштейбиз. Комфорт, комфорт плюс. Коэффициент өчөт го. Коэффициент өчкөндө ошондо комфортту өчүрөбүз. Только комфорт плюстен иштейбиз. Если коэффициент болсо, комфорт плюс менен иштей беребиз. Азыр эмне кылабыз? Машина кызыйт. Заправка 450 километрге бар экен. Машина чисто, место, даяр. Баягы тык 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 жазып алабыз, а? Жазып, ошону эстен чыгарабыз, самое главное. Даяр кылып туруп жумушка чыгып кетебиз. Силер биз менен болгула. Каналга лайк басып, YouTube ушул видеого катталып, оюңуздарды комментарий жазып койгула. Жигиттер, анан айтып өтүп кетейин. Менин видеомду көрүп атасыңар. Кандайдыр пайдасы болушу мүмкүн, кандайдыр зыяны болушу мүмкүн. Силерден эчтеке кетпейт. Каналга катталып, колдоп, ушунчалык силерге көрсөтүп атам мына иштеп, видео тартып, а. Силер колдоп, катталып, подписаться баспасаңыздар, мага мотивация болбой калат, жигиттер. Ар бир видеодо катталгыла, катталгыла деп сурай берип өзүм деле жададым. Эми айтпайм, болду, кийинки видеодон айтпайм. Кааласаңар катталгыла, каалабасаңар жок. Просто айтып койгонум, мен эмнеге айтып атам бул сөздөрдү? Просто бизге подписчик главный да бул жерде. Просмотр вообще сонун, жигиттер. Анча мынча блогерге караганда 10 миң, 15 миң, 20 миң просмотр болуп атат. 3,5 миң подписчик менен, базары жок. Но каналга катталып, кичине поддержка кылып койгула, жигиттер, силерден эчтеке кетпейт го. Кичине настроениеңерди көтөрүп атам, кичине көрсөтүп атам жумушту. Кака кармап атат, кармагандар туурабы? Ошого поддержкадан берип койгула, жигиттер. Биз жумушту баштайбыз, кеттик. Линия чыгабыз, жигиттер. Мына не дейт? Яндекс. Вы получили новое предложение. Нажмите кнопку подробности дейби. Завершение заказ без пассажира. Предупреждение келиптир. Энеңди урайын. Так, линия чыгабыз. Коэффициенттер эмне болуп атат Москвада? Коэффициенттер такой слабо, орточо болуп атат, жигиттер. Слабо, орто, средний болуп атат. Так, тариф. Тарифти көрсөтөйүн, а? Тариф комфорт, комфорт плюс. Экөөсүн жагабыз. И эки тарифте движениени кылабыз, жигиттер. Клиентке келип калдым. Пока что. Чери Арризо боюнча айтып өтүп кетейин, жигиттер. Машина мощно, вообще өтө сонун машина экен, мага жагып атат. Жүзүнө 8 литр ичип атат. 8 литр азыр жүргүздүм бул машинаны, ошого 8 литр. А так примерно 7-6 литр ичет экен жүзүнө. Өтө аз ичет экен. Kia Rio, Solaris'те ичет экен. Мыналары дагы мощный, карагыла, өтө мощный экен. Мына эмне экен? Айнек ачылат экен ушинтип. Биз болсо клиентке келип калдык. Мына эмне экен? Бул айнеги ачылат экен, ушинтип. Айнеги ачылат экен. Так, жигиттер, 700 сом биринчи заказ. Не, эшик жабылбаптыр го. Биринчи заказ. Прям центрге алып келдим. Центрде эмне болуп атат? Что-то центрде коэффициент слабый, баягы кафеге алып келдим. Салбаппын го. Давай, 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 жигарес, жигарес. Линияга чыгабыз. Центрге келгенде только комфорт плюсту жагабыз. Заказ күтүп отурам, жигиттер. Менин Арризомдо бир подсветка жетпей атат да, блин, подсветка болгондо өтө мощный болот экен. Люк, панорама керек эмес мага. Ошол подсветка, просто мына видео, атмосфера сонун болот да. Блин, подсветка эмне кылсам, а подсветка бар экен, прошивка кылса болот деп атат го, ошондой балдарды табыш керек. А так мощно, мынаны карагыла, арканы карагыла. Мына подсветкалар менен өтө мощно, сочно, красавчик машина болуп турат. Заказ күтүп отурабыз. Центрдебиз, жигиттер, центрде. Жетимдер. Кондиционерди өчүр дейт. Повороттон өтүп кетип калыптын, э. 23 минут болуп кетти. Өзү 10 минутта таштап коет элем. 10 минут просто повороттон өтүп кетип калып 10 минут. Мына адамдарды карагыла. Канча, 23 минут болуп кетти. 546 сом. Центрде жара болуп атат. Повороттон өтүп кетип калып. Кондиционерди өчүр дейт, э. Ысык болуп атат, дам болуп атат машинада. «Кондиционер отключите, пожалуйста», — дейт. Ысып пышып кеттим, э. «Кондиционерди өчүрүп кой», — дейт. Анан комфорт плюс иштегендер, силер кандай иштеп атасыңар, ошолордон жазып койгулачы. Комфорт плюсте силер только комфортту жагып атасыз, комфорт плюстер иштеп атасыңарбы или комфорт плюс, комфорт деп подряд жагып атасыңарбы? Комментарий жазып койгула. О, комфорт плюс дагы заказ берди. Эмне дейт? 3 километр дейби? 3,6 дейби? Вообще бул эмне, кантип берип койду мага, э? Мен түшүнбөй калдым. Охо. Өзү мына жерден эле оңго буруп койсок болбойбу? Адамдарды карагыла. Кайф кылып атат. Набережныйда жүрүп. Маза кылып атат. Большой страх потерять меня вот так. Нет. Кипятки на стиле броска. Проезжаю мимо, все такие: «Чё за соска?» Она Бир заказ алып келдим. 22 минут канча болуптур? 1059. Пока что заказ берген жок башка. Башка заказ бербеди. Кийинки заказды күтөбүз, э. Дагы бир заказга келдим. Восточный вокзалга барат экен. 13 километр, 15 минут. Восточный вокзал. Это вот здесь находится. Только Комфорт плюсте иштеп атам, жигиттер. Комфорт плюсте деле жакшы эле берип атат. Ошого Комфорт плюсте жагып атам. Если 15 минут, 10 минут көп күтүп калсам, ошондо Комфорт эле жагып коюп атам. Алып келдим Восточный вокзалга. Канча болуптур? Ушул жерден заказ берди эле дагы бир. 758 сом. На месте басабыз. Ушул жерден заказ берди эле бир. Кана, келдим. Люберец, 19 километр. Оплата наличными дейт. Кана эми, жок го. Кана, жок го. Кана эми? Жок го, блин. Бул жерде камера бар. Туртасың, красный турат. Так. Кана эми баягы заказ кылган? Жок го. Тез тез деп бол. Мына, мына, мына. Ушул экен. Так, заказ алып келдим. Бар экен. Өчүрөбүз. 23 минут. Баягы Восточный вокзалдан сразу по пути берди го. 1200. Эми башка заказ күтөбүз. Пока что заказ берген жок. Иш жакшы эле. Иш болуп атат, Аллага шүгүр. Иш жакшы эле. Кичине кымылдап калды. Иш болуп атат. Эми заказ күтөбүз, жигиттер. Заказ күтүп отурбайлыбы кичине? Эс алып. Только Комфорт плюсту коюп койгом. Жерге машинаны коюп, эс алып отурсам, мыналар келип калды го, сразу карагыла. Полный. Качасың го, жетим. А, бизди да алып кетип калбасын, э. Эмне, чекеракта турайын, жетим. Машинаны алып кетип атат мына. Обычный эле домдорду. Мен дагы алып кетип калбасын, заказ бербей атат. Заказ мына жерде эле турам. Тинч эле. Заказ күтүп, а, жигиттер. Заказ берип атат, берип атат. Комфорт плюс 128 менен. 128 менен мына жерде машинаны жүктөп кетип атат, жигиттер. Машинаны кечинде койгондо во дворго этият болгула. Кечинде машинаны койгондо этият болгула. Мына жетим жолдун ортосунда туруп алып тур го. Жолдун ортосунда туруп алып тур го, Москваны сатып алгандай. Турушат жетимдер. Ушуларды көрсөм, мына каным кайнайт да. Ушуларды вообще сүйбөйм. Ушуларды сүйбөйм да менчи. Ушуларды көрсөм, каным кайнап, вообще жакпайт мага. Качайм, айдайм тез тез. Мына кетип калайлы. О, Комфорт плюс. Ушуну алабыз, жигиттер. Кайсыл центрге? Центр эмес, какой центр? Коммунаркага. Комфорт плюс. Боло берет, боло берет бизге. Эң кызыгы, жигиттер, аварийканы жаап, азыр клиент алып келдим эле. Мыналар тууралап коеюнчу. Вообще бар жокту өлтүрдү го жетимдер. Мыналарды жылдырып. Аркаларды кичине тазалап коеюн. Подлокотникти түшүрүп, кичине карап, а? Мынтип авизо жанат. Мына. Аркасы дагы мощный да, карасаңар. Аркасы мощный. Өтө сонун. Чё-то жакшы коэффициент менен бербеди да. Чё-то бир менен берип калды го. Боло берет, а? Боло берет. Канча экен? Мыналар не кылат? 07 06. Жигиттер, мынабу колонкалар өтө сонун чыгарат экен да Аризода. Мына караса, уксаңар. Год за годом суета. Наступит ночь, и меня встретит бесконечная луна. А я такой, а ты такая. Много время может изменить. Я ему не мешаю. Можно долго говорить об этих мыслях, о тебе. Но чтобы сделать этот шаг, мне пришлось их перебить. Мне приходится менять свои привычки. Тут никто. Работа, дом, я будто бог. Проблем полно, иду на дно. Но вера в тебя для меня я не по-детски. Я с тобой самый верный и самый честный. Like this life and I love you everywhere. You know I every Өтө мощно чыгарат экен. Базары жок. Биз болсо заказга келип калдык. Канча экен? 44 километрге 40 минутта барат экенбиз. 36 минут. 1578. 1578 сом. Пока что заказ бере элек. Пока что заказ бере элек. Так. Не кылабыз эми? Башка заказ күтөбүз дейм, а? Коэффициент жанып турат. Коэффициент жанып турат, жигиттер. Да, бир заказ алып келдим. 30 минут, жарым саат. 2033 сом. Эми, туугандар. Курсагачты неге по делам жагып алдым? Потому что чай ичебиз. Чай ичебиз. Потому что по делам мен заказ алып келдим. Курсак жаман ачты. Силерде дагы ошондой болобу? Курсак ачканда бая эчтеке жакпай, ишке желание жок болуп калат, коэффициент жанабы, башка нерсе жанабы, эчтеке жакпайт. Ошондой болуп калды азыр. Курсак ачып, кет, чайды ичели. Полный подсвет. Мына YouTube өтө мощный экен, э? Мына сиденье дагы необычный экен. Мына меники. Мына мындайлары бар экен. Өтө мощный экен, э, мына. Аркасын карагыла. Панорама. Кандай экен? Бирдей эле экен сизге. Вот раз, айдап көрөйүнчү. Здесь бир башкача. Меникин айдап көрсөңөр, айдап көрчү сен. Бирок которгондо коробканы эсип койгон меникин. Мына полный комплектация экен. Бир айдап көрөйүнчү. Мощный экен, а, жигиттер, а? Полный комплектация мощный турат экен, э? Мына карагыла, подсветкалар менен. Базары жок, базары жок. Өтө мощный экен. Полный комплектация. Өтө мощный экен. Өтө мощный экен, э? Мындай ютубта койдуруп алыш керек да, установка кылынат. Аризо менен сразу таанышып алдым го. Бизнес айдасам, бизнестегилер менен таанышып алам. Базара жок. А так люк дагы бар экен. Люкпү, панорамабы? Аризола карагыла. Өтө мощно. Мына карагыла, жигиттер, өтө мощно. Мына тайчак меники. Бунда подсветка салон жок. А так мына мощно турат экен. Салонду карагыла. Подсветка, масветка, туда-сюда. Полный комплектация. Өтө мощно. Меникини айдап көрсүн. Меники простой, зато жылы жаңы, 2024, 1000 пробег. Мыналарда 50 миңден пробег. Мында 50 миң, тиякта 50 миң. Азыр мени айдап көрөт, билинет. Кандай экен? Үч башка го, э? Мына жаңы да. Меники. Ата, мындай айдаш кандай экен, жүрүшү нормальный. Эки жаңы да. 1000 пробег. Меники мощная. Простой комплектация болсо деле, зачы 24. Мына меники келип атат. Свежийраак экен. Эми жаңы да, пока что жаңы, ушундай 50 миң пробег болгондо болот го дейм. А так мыналар менен мощный турат экен, а? Карасаң, а? Мощный турат экен да. Карам. А, ушуну айтып атам мына. Ушул мощный турат экен да. Жапса, качып турсаң? Мына ушул. Бир кыз алсаңыз, өткөндө орус кыз центрде башын чыгарып кетти деп. А, ушул мощный турат экен, а? Без панорама что-то не то. Мына карасаңар. Өтө мощный турат экен. Панорама, черный, там туда-сюда кичине вид берип койсоң. А, жигиттер. Кеттик эми чайды ичип. Аризолар кетип атат азыр. Жумушка чыгабыз а эми. Саат деле 5тен 47 мүнөт өтүп кетиптир го, жетим. Жумушту баштайлы. Приехали, братан. Спасибо большое. Все, пожалуйста. Удачи. Спасибо. Через забор? Через забор. Жигиттер. Короче, кандай болду айтайынбы, карагыла. Яндекс эмес. Чайды ичип Ленинградда. Чайды ичип, блин, мына машина келип калды. Чайды ичип Ленинградда, Ленинградский проспектте. Центрге түштүм эле. Бир заказ алып, комфорт менен. Заказ алып түштүм эле. Линия чыгып коеюн да. Заказ алдым клубтан. Алып заказы келдим эле, заказ отмен болот го, жетим. Заказ отмен болуп кетти. Анан мына кайф болуп калыптыр ичип. Таштап койбойсуңбу дейт центрден. Кайсыл жерге десем, Путилково дейт. Канча десем, канча берейин деди. 2000 сом дедим. Десем, Яндекс 1500 көрсөтүп, 1700, 1600 көрсөтүп атат. 2000 десем, поехали дейт. Яндекске комиссия бербейсиң. Таза калат. Поехали дейт. 2000 таза 2000 сом картама таштап берди. 2000 сом таштап койдум 25 минутта. Таза. Сонуна заказ күтүп турам. Да, жигиттер, Внуково алып келдим. 48 минут, 2095 сом болуптур. Очередь эмне деп атат? Эми Внуководан кетип калайлы, а? Бир жакшы заказ менен. Коэффициент Внуководо жок. Жанып атты эле мен келип атканда. Өчүп калды, успеть этпедим. Заказ күтөбүз. Жигиттер, чай ичип атам. Өзү бая чай ичтим эле. Мына кафеге кирип. Өтө мощно кылып коюптур, базары жок. Мына легкий завтрак. Көк чай. Такой легкий. Өзү бая чай ичтим эле. Балдар менен кайта курсак ачып кетти го. Ну, чайды ичебиз, иштеп атабыз го тууралуу. Завтрак кылабыз. Внуководан кайтабыз. Ичип үйгө кетебиз анан. Чайды ичип алайын. Жигиттер, смена түгөндү. Уже красный. Эмнеге активностьти 15 активность калды эле. Бир заказ алып туруп отмена кылып таштадым. И пора отдыхать дейт, мына карагыла. 1,5 сааттан кийин укта дейт. Көп иштеп койдуң, шаха деп атат. Туугандар, короче, 12ге чейин 7000 иштеппин, 12ден кийин 11 000, общий заказ 16 заказ кылыппын. Короче, 18 000 иштеппин. 18 000ден аренда, заправка, обед, ужин, поесть, попить, расходдор таза 18 000 калбайт, конечно, расходдор бар. И бүгүн суббота, выходной день. Саат деле 9 болду. Ушундай жумуш болду. Ушундай күн болду бүгүн. Видео жаккан болсо, лайктардан басып, комментарий жазып кеткиле, жигиттер. Болушунча тарттым. Биз барып эми уктайбыз, жигиттер. Баардыгыңарга ассалам алейкум. Шахадан салам алейкум, жигиттер. Жолдо этият болгула. Документ боюнча өтө катуу проверка болуп атат азыр Москвада. Жестко болуп атат. Всем удачи.